урматтуу өкмөттүн өкүлү. Коомчулукта күн сайын жол коопсуздук маселеси көтөрүлүп жатат да. Бирок ушул проблема андагы өкмөт билет, бүт барыбыз билебиз, бирок чечилбей жатат. Шылтоо эки. Биринчи сот болотат, экинчи акча жок. Аз келгенсип кече каржы министри айтып атат. 300 миллион сомду биз ипподромду курууга кетирдик дейт. Эми коомчулук нааразы болуп атат, өтө нааразы болуп атат. Кайка барбасам дагы ошол эле маселени талкуулап жатышат да. Уят эле болуп атабыз да. Эми бул эмнени көрсөтүп жатат? Бизде приоритет жок. Чыгашаны кайка кетириш керек? Биз ошону караганда актуалдуу маселени чечиш керекпиз да. Биз ушундай, конечно, оюндар керек, сөзсүз. Туристтик маселе бар, башка маселелер бар. Бирок азыр биринчи маселе болоткан маселе бул жол коопсуздук. Күн сайын күчөп баратат бул маселе. Жөн эле ушундай эле отура берсек, сот болотат, акча жок деп атат, ушундай деп берсек, бизге, жогорку кеңешке, парламентке, өкмөткө жарандар ишенбей калат. Орусча айткандай легитимсиз иштеп калабыз да. Легитимность ал айырмасы бар сөздөрдүн. Легитимность бул ишенимдүү жок ушундай мамлекет деген мааниде да. Мен дагы ишенбей калдым да, өкмөттө акча бар, приоритет жок. Кайка акчаны кетириш керек? Себеби бир жолу бюджет комитетке барсам 3 миллиард сомду бөлүп жатышат да. Жабык режимде. Албетте ошол жерде укук коргоо маселелердин проблемалар бар. Да, аны жабык режимде караса болот. Бирок башка министерстволордун проблеманы аны ачык эле режимде караш керек да. Эми ушундай проблемалар болгондо мен оюмча бул туура эмес, бизди жарандар түшүнбөйт. Жол коопсуздукту чечиш керек. Рахмат.